Оштон, Кыргыз Өзбек эл аралык университетинен, Наманган инженердик технологиялык институтунда мейман болуп отурабыз. Биздин негизги миссиябыз — эки окуу жай ортосунда келишим түзүү. Бул келишим аркылуу биз эмнелерге жетишибиз керек? Студенттер менен алмашуу, окуучулар менен алмашуу, бул деген тажрыйба алмашуу, бири бирибизди жакшы билүү. Экинчиден, биздин негизги максат ошол биргеликте илимий конференцияларды өткөзүү, биргеликте баягы илимий диссертациялык кеңеште иштерди жүргүзүү, аспиранттарыбызды, докторанттарыбызды даярдоо. Себеби дегенде, жеңил өнөр жайы боюнча Намангандагы ушул институт Ошто аябай белгилүү институттардан бири. Ушул күнгө чейин дагы биздин жеңил өнөр жайы багыты боюнча кадрларды даярдаган институт. Ошондуктан биз ушул институтка ушундай максаттар менен келип отурабыз. Достук мамилебизди чыңалуу үчүн мобилдүүлүктү жолго коюуда, студенттердин мобилдүүлүгүн жолго коюуда биз Наманган инженер технологиялык университетине келип, баарлашууда, пикир алмашууда, студенттер, талабаларыбыз менен экен жакындан таанышууда биз чоң иш чара менен келип отурабыз. Жана ошондой эле ошол эки мамлекет ортосундагы достукту бекемдөөдө, студенттердин арасында жана мугалимдердин арасында билим деңгээлибизди алмаштырууда, баарлашууда биз атайын келип, ушул договорлорго, сүйлөшүүлөргө, соглашенияларга кол коюп, жакшы иштерди жолго коюудабыз. Бул да болсо, бул эки мамлекеттин, эки элдин достугун, түбү бир болгондугун, түрк тилдүү эл болгондугун бекемдеп тургандыгын дагы да болсо биз алдыга алып баруу, бул биздин жеке ишибиз деп ойлойбуз. Taassurotlar qanaqa bo'ldi bizning институт haqida? Аябай жакшы.